27 октябрда кыргызстанда алгачкы мамлекеттик инновациялык борбор расмий ачылат иш чарага президент садыр жапаров министрлер кабинетинин мүчөлөрү интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун it технологиялар боюнча эл аралык жана жергиликтүү эксперттер стартапчылар жана кыргыз патенттин өнөктөштөрү катышат инновациялык борбор мамлекеттик патенттик техникалык китепкананын базасында түзүлгөн бул үчүн акыркы 4 жылдын ичинде китепкананын фонду санариптештирилип пайдалануучуларга патенттик адабияттарды онлайн алуу мүмкүнчүлүгү берилген борбордун расмий ачылышынын алкагында кыргызстанда интеллектуалдык менчикти жана инновациялар экосистемасын өнүктүрүү эл аралык форуму өткөрүлөт форум инновациялар экосистемасын түптөөнүн келечегин талкуулаган негизги аянтча болуп берет жана региондогу патенттик ведомстволордун өкүлдөрүнүн жана эксперттердин сунушу менен инновациялык борборду өнүктүрүүнүн жол картасын жана планын иштеп чыгууга шарт түзөт